Кайсы сан алтыдан чоң? Туура жоопторду танда. Бул жерде бир эле жооп туура эмес, бир канча жооп туура. Сан огун карай турган болсок, сан огунда алтынын оң жагында жайгашкан сандар, булар алтыдан чоң сандар. Мисалга, 7 алтыдан чоң, 8 алтыдан чоң. 8 жетинин дагы оң жагында жайгашкандыгы үчүн 8 жетиден дагы чоң сан. 9 бул алтыдан, жетиден, сегизден чоң сан. 10 бул сандардын баарынан чоң сан. Сан огунда сандын оң жагында жайгашкан сандар ал сандан чоң сандар. Демек, туура жоопту тандайбыз. 10 алтыдан чоң, себеби ал сан огунда алтынын оң жагында жайгашкан. 8 бул дагы алтыдан чоң сан. Ал эми 4 бул алтыдан чоңбу же кичинеби? Карап көрөбүз. 4 сан огунда алтынын сол жагында жайгашкан. Демек, алтынын сол жагында жайгашкан сандарды биз алтыдан кичине сандар деп атайбыз. Бул жерде 4 алтыдан кичине. Биз туура жоопторубузду тандап алдык. Кийинки суроону окуйбуз. Кайсы сан алтыдан кичине? Туура жоопторду танда. Жоопторду карайбыз. 9 бул алтыдан чоң сан болчу. Демек, бул жооп туура эмес. 4 алтыдан кичине сан. Бизге алтыдан кичине сандарды танда деген, 4тү тандап алдык. 3 сан огун карайбыз. 3 сан огунда алтынын сол жагында жайгашкан. Демек, 3 төрттөн дагы кичине, бештен дагы кичине, алтыдан дагы кичине. Демек, 3 дагы алтыдан кичине сан. Биз туура жоопторду тандап алдык.